Кутман кеч баарыңыздарга, ассалому алейкум, туугандар. 31 июль 2024 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валютарды көрүп алыңыздар. Кечки курс валют кандай болуп жатат? Оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып, каналга, видеого лайк басып койгонду унутпаңыз. Жетиген акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр. Бул жерде доллар 83 сом 90 тыйын, доллар өсүптүр, рубль 09.62, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, фунт 107 сом. Азия трейдти көрөбүз, туугандар. Азия трейдте мынакей мондай көрүнүш: доллар 83 сом 90 тыйын, сатуу 84 сом 30 тыйын, рубль 09.61, бул жерде 09.62. Кечки курстар ушундай, рубль өйдөрөөк, туугандар. Бул обменкада доллар 83 сом 90 тыйын, рубль 09.62. Жанындагы Глобал акча алмаштыруу жайында доллар 83 сом 90 тыйын, рубль 95,5. Инвест, туугандар, доллар 83 сом 90 тыйын, евро 90 сом, рубль 09.62, юань 10 сом 50 тыйын. Туугандар, рубль эң жогору 09.62, 096,2 тыйын болуп жатат баардык обменкаларда, достор. Доллар болсо 83 сом 90 тыйын, сатуу 84 сом 30 тыйын. Мына ушундай болду кечки курстар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Аба ырайы ысык. Бишкек шаары. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар? Жаза кетиңиздер, туугандар.